Алхамдулиллах, вассалату вассалам аля расулиллах, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Урматтуу мусулман бир туугандар, биз азыр ошол өрүк зарлуу Баткен областына, Баткен району, Кабит айылыга келдик. Кыргызстан боюнча диний чөйрөдө көпчүлүк устаздар ушул жерден окуп, ушул жерден таркап, Кыргызстанга көбүнчө дин илими боюнча кызмат кылган өтө берекелүү айыл. Ошол айылга келдик. Кудай буюрса, биздин бүгүнкү конок болуп келген жерибиз бул Эргеш дамыла. Эргеш дамыла ошо дин жолунда өз илимди алып, илим таркатып, ошону менен биргеликте мына 30 жылдан бери ушул мечитте азан айтып, азанчы болуп келе жатат. Анда дамыланын өзүгө сөздү берейик. Салам алейкум, рахматуллах. Алейкум салам. Дамыла, кандайсыз, жакшысызбы? Алхамдулилlah. Ден соолуктарыңыз? Рахмат. Аман эсен. Анда, дамыла, өзүңүздү бир тааныштырсаңыз. Атыңыз, фамилияңыз, кайсы жылкы болосуз, анан дин жолго кайсы жылы башталган, канча жашыңыздан дин жолунда жашап келатасыз, ошол жөнүндө бир маалымат берсеңиз. Рахмат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah. Вассалату вассаламу аля расулилlah. Аллага чексиз мактоолор, чексиз шүгүрлөр болсун. Мен Давлатов Эргешбай Шарапович. 60 жылкымын. Анан 74 жылы Молла тарабынын алдыга барып, ошол жерде илим алып, Душанбеге, Кыргыз-Абадка. Кыргыз-Абадта Молла тарабын үйдө илим алып, Молла Эшим дамла, Молла Камчыбек дамла, Кудай рахмат этсин. Алла рахмат кылсын. Молла Махмуд дамла, ошолор менен кошо чогуу окуп. Онон 78 жылы, 79, 80 жылдарга жакын келип, армияга барып, армияда 2 жыл жүрүп, сонан бери анан армиядан келип, Молла Шамшака рахматулла алай, Алла рахмат кылсын. Ошол кишилер менен кошо чогуу ушу мечитте, ол маалда бул мечит жок, анан паскы мечитте Молла Шамшака өзүгө зам кылып, ошого жардамчы болуп иштеп жүрдүк. Илимиңизди анан уланттыңызбы Кабиттен кайра, дамладан? Бияктан келип, бир эки жыл Молла Казакеде окудук. Зияев. Зияев Молла Казакеде окудук. Баткенде окуп жүрүп, анан анан армияга кетип, армиядан келип, анан үйлөнүп, анан ушул жерде иштеп калдык. Ошону менен ушул жерде эмгек кылып, мына Молла Шамшака бир 70, 60, 70 баланы таярлай берди бизге, сабак берип жүрдүк ушунда. Ошентип жүрүп, андан кийин Молла Мамыт имам болду. Молла Мамыт, Кудай рахматы, таанысаңыз керек. Андан кийин Молла Камчыбек болду. Ошолор менен кошо жүрүп, канча жыл муазин болсок дагы, ошонун арасында бир 3 жыл имам хатип болуп иштедик. Молла Шамшака имам болуп койду, ошону менен иштеп ушу маалга чейин. Анан мындан кийин Молла Эшим дамла келди, олар менен иштеп жүрдүк. Бул жерде ошол жанакы Шамши дамла 60, 70 баланы окутту дедиңиз го. Ошондо ошол балдар үйлөргө таркатып берчүбү, ошол кандай кылчу? Ол балдар кайсы, каерде жашап окуду ошолор? Балдар ушул жерге келип, кеч келип сабак алат эле. Мечиттен. Шамдан кийин келип сабак алып, анан куптанга сабак берет дейт. Куптандан кийин анан балдар үйгө кетет да. А бул мындай жергиликтүү, местный балдар? Местный балдар да. А сырттан келип окугандар дагы болгонбу? Жок, олар болгон эмес, жергиликтүү эле окутат. Жергиликтүү. Ол маалда мадраса жок эле, үйдөн келип окуп, келип окуп жүргөндөр да. Анан биз угуп калчу элек да, ошол Кабитке барып окуганбыз, Шамши дамланын үйдө жатып окуганбыз деп. Же ол үйдө окугандар мечитке келбей беле? Олар мурун окуган. А, мурда окуган. Олар мурда окуган. Союздун убагында. Союз таркагандан кийин ондо мечитке келип окуп баштаптыр да. Алхамдулилла, ушу маалда ушул жерде кызмат кылып, мечитке келип кетип турабыз. Ошол эмеде, Душанбеде окуганда кайсы китептерди окудуңуздар дамладан? Баштап барганда эле ошо алиппеден баштаганмын. Анан кийин окуп жүрүп, мухтасар окудук дамла менен, Молла Эшим менен кошо. Шархил окудук, Хидая окудук. Машалла. Окуп, анан келип, армияга кетип, ошондон кийин анан дагы ушу кызматка жүрөбүз да. Бала насип кылган экен. Ошол жерде ошол 4-5 жылда Хидаяга чейин бүтүп коюп койгон экенсиздер да. Бир 6 жылда бардык да ошого. Машалла, машалла. Ошондо дамыла, Абсатар мулла ар бириге өзүнчө сабак бере беле сиздерди? Ооба. Сурап тапшырманы. Шамдан кийин барат дейт сабакка. Биринчи ошол пас бизде эми пас окуган, анан Молла Акын акелер барды. Акын дамла дагы окуган ошол убакта. Акелер барды. Молла Мухтар деген барды. Ошолор Молла Эшим дамлалар менен. Ошолордон кийин биз сабак алат элек. Биринчи Мухтасар окуйт да, кийин Шархул Викоя, анан Хидая окуучулар сабак алат эле. Ошентип сабак алат. Демек, баягы биринчи класс, экинчи класс, үчүнчү класс дегендей, кезек кезек менен кирип сабак алат экенсиздер да. А биякта Шамши дамлага келгенде кайсы сабактан уланттыңыз? Хидаяны аяктан окупсуз? Мындан кийин де Мухтасарды кайталадык. Кайта такрар. Такрар болду. Арада бир 10 жылдан ашып болуп кетти, анан такрар кылып, ушинтип окуп жүрдүк да. Ошол окуганда баягы кыйынчылыктардан, кандай кыйынчылыктар болду сиздер үчүн? Мисалы, ар ким, мисалы, бир иш бирөөгө кыйын болсо, экинчи адамга оңой туюлушу мүмкүн да. Бизге кыйынчылык эле ошо маалда бемалал окубайт элеңиз да, качып басып дегендей, зор маал. Онча эле кыйынчылыгым болгон жок, таксыр. Оякта жатаканасы эм бекер, тамак ашы деле бекер болгон да, ар ким өзүнүн ожурасыга таратып, ушинтип. А сиздер ошол хужурада кимдин үйүндө жашадыңыздар? Канча адам жашагансыздар? Мен бир Абдужаббар деген бала менен жашадым. Эки адам. Эки адам жашадык. Молда Эшим дамла болуп, биздин маңдайыбызда коңшу эле да. Эркебай аке деген үйдө жашадык. Биз Нимат Максум үйдө жашап жүрдүк. Молла Эшим Аллага келип, сабак сурап, шулар менен кошо такрар кылып, бири бирибизге мукалама кылат дейт да, ушу киши айтып берет эле. Эми бул жерде Эрешт дамла суроо да. Мисалы, ошо союздун убагында сиздер окудуңуздар кыйналып, анан союз таркай баштаганда келип туруп бул жерде кабитте сабак берип калыпсыз. Эми ошо сиздер окуган убакыттагы заман менен азыркы замандын айырмасын сиз кандай элестетесиз? Азыркы заман Кудай берген заман азыр. Мадрасалар бар, мечиттер кеңири, каерге барсаңыз мечит бар. Бемалал окуйсуз. Маалда мечит жок эле да. Качып болсун мечитке бара албай, анан тарабиларды жазда келди дейт, неме, орозо. Тарабини макан ичинде окуйбуз дейт. Качып макан ичинде окуйт дейт да. Түндө. Түндөрү тарабини окуйт дейт. О Макадан үйүндагы чыкпайт да, Мака бийик болсо. Ортосун ороп алат дейт да, андай эки жака мака да көрүнбөйт. Карасаңыздар, субханалла. Ошо кайсы жол менен болсо дагы Аллах Тааланын буйругун аткарыш керек да баягы жерде. Илим алып. Мака деген бизде мака дейт, жүгөрү негизи. Жүгөрү талаада ортосун бүт жүгөрүлөрдү ошо оруп, тазалап, чабып, ошол жерде тарабы окуп жүргөн экен да. Ошол орустардын убагында. Себеби ал жерде куугунтук болгон да. Карасаңыздар, канчалык бир ышкы деп коебузбу, каалоо болсо, жолун табат экен да. Эми азыркы заманды караңыздар. Бүт баардыгы эркиндик, баардыгында жол ачык, бирок жалкоолук кылып атабыз да биз. Дамла, азыркы жаштарга эмне деп айтат элеңиз? Насаатыңыз. Азыркы жаштарга ушу ислам жолунда жүрсөлөр, анан аракет кылып, ислам динин окуп, илим окусалар дейм да. Кеңирчилик азыр, кайда барса кеңири окуйт, бемалал кыйналбайт, ачык, ачык жагы, эч ким аркасынан түшүп кубалабайт мисалы. Жатакан окуй турган заманда азыр. Анан, туугандар, байкадыңыздар, мына бизде Баткендин диалектикасы окусалар дейт. Биздегилер ошо түрк тилин үйрөнсө, тез эле үйрөнүп алсак керек. Бизчи, баягы баткендиктерчи, баягы жерде келселер, келдилер деп туруп, эмне, ошол баягы мүчөлөрү оңой эмес, мүчөлөрү окшоп кетет да баягы жерде. Кандай окшоштук, анан жеңилдиктер бар дейм да, ошо түрк тили жеңилирээк болот окшойт дейм да, ошо баткендиктер, баткенчилер эгерде түрк тилин үйрөнө турган болсо. Дамла, анда бир дуаңызды бериңиз бизге. Өзүңүз окуңуз. Жок, дамла, сизден болсун. Биз атайын Бишкектен келдик, сиздердин дуаңыздарды алайык деп. Аллах субханала ва таала кылган амалдарыңызды кабыл кылып, келечегиңиздерди кенен кылсын, үй бүлөңүздөргө хидаят, тауфик, ден соолук, ынтымакчылык берсин. Үй бүлөңүздөргө чын ден соолук, кайырлуу узак өмүр, баракалуу эки дүйнөнү жакшылыктардан насип этсин. Ар дайым ушу ислам динине кызмат кылган алым уламалардан болуп, кари мураттардан болуп жүрүшүктү Алла таала насип эткен болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан-нар. Аллаху субхана ва таала ар дайым жакшылыкка жеткире берсин. Амин, Аллаху. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا.